Сиздин кластер деген бул кластер эмес. Еще раз повторяю. Вы все заучили. Бул кластер эмес жасап атканыңар. Тогуз кластер дедиңер. Нет, это просто девять аффилированных цепочек, которые вы сами создали. Это чистейшая коррупционная схема. Ошондуктан 10 миллиард бөлсө, 3 миллиардын араң эме кылып атасыңар. 3 миллиард 400. 10 миллиард, 3 миллиардын араң эме кылып атасыңар. Рай, вы, я вам еще раз говорю, вы политикой со своей разберитесь. Планыңарды түзгүлө, системную работу ведите деп атам. Мындай эңмеңер менен болбойт. Это не ваша задача там барып туруп, могу эмеге арабандан мынчаны өткөрүп бериң. Вы не должны заниматься такой непосредственно хозяйственной деятельностью. Вы должны создать условия, чтобы они могли сами туда продавать все. В промышленных масштабах сами производите. Ошол вы не своей работой занимаетесь. Непосредственно государственный ишиңер менен заниматься этпейсиңер силер. Все лезете в какую-то там непосредственно хозяйственную деятельность чью-то. Ошондуктан ошондой болуп атат. А то, что вы называете кластер, это прямое вмешательство в хозяйственную деятельность. Сами создаете его. Не ваша это работа. Ваша работа — политика, которая способствует созданию тысячи кластеров, а не девять кластеров. Ошону билбейсиңер да, ошону ошого айтып атам. Раз министрди чакырдыкпы, министр келсин да, ушул жоопторго эме берсин. И ушул биздин замечаниябызга реакция кылып туруп, ошону жасасынбы, уюштурсун. Мына 26 миллиард сом бөлүнүп атат. 26 миллиард сом — это бешеные деньги. Вот. Анан мунун азыркы сөз кылып аткан нерсебиздин баардыгын кандай эме кылып койсо, ар бир райондо өзүнүн бир жерден эле чыга турган бүт комплексный баардыгы эмелердин сертификациясын, анализ лабораториядан өткөрө турган ар бир районго кылып койсо, чечилип калат өзү эле. Ар бир фермер барып эле ошол жерден чечип алат. Вместо того чтобы ушуну менен заниматься этип, ушундай саясат жүргүзгөндүн ордуна, вы вообще неизвестно чем занимаетесь, понимаете? Анан даптаяр болуп калган барган оборудование дагы распаковывать этпей, анан менен эч ким иши жок. Себебиден саясат жок, эч кандай план жок, система жок, эчтеке жок, эч ким иштебейт. Ал Минсельхозго да баары бир, районный силердин эмеңерге да баары бир, ошол жердеги акимге да баары бир, айыл өкмөткө да баары бир. Себеби система жок, бириктирген бир план жок, эчтеке жок, ошонун башын бириктирген эч ким жок. Султан Маратович. Ошондуктан баардыгына давайте жанагы акчаны, мен айтып атам, нужно, ошого айтып атам, ай, саясат жүргүзгүлөчү силер, саясат жүргүзгүлө системный деп атам. Нет, вы вечно лезете какие то себеби силер ал жерде мына Зарлык айткандай, өзү айткандай, өлө коррупция да. Просто все заняты освоением этих денег.